ВОЗ-2 деген эч жерде жок, нөлдөн башталган айылдын жашоочуларыбыз да бу жерде. Бу жерде ушул бир жалган айтпасам, бир 50ге жакын гектарчык бар. Ошолор ушул жерден баягы Кыргызстанда трансформация деген нерсе токтотулуп, тоңдуруп коюлган моментте ушул жердин бир карапайым адамдары бар да, элдин арасында деле бар ушул жердечи. Ошолор баштаганбыз. Анан музду эритип отуруп, анан гектарчиктер кыймылга келген. Эми гектарчиктердин баарын эле мен жаман жакшы дебейм, баары эле бирдей го. Анан булар жанагы Бакыт Төрөгелдиев деген. Биз элдин ичинде Бакыт ажы деген лакабаты бар да. Ошол кишиге ишеним берип, сен жакшысың, сен кыйынсың, сен кылып алсаң биз кыла албайбыз деп отуруп, бир 10 жылдын ичинде, 10 жыл дегенде ушул жерге кыймыл башталган да. Ошо кыймыл бүт Кыргызстандын Ак Ордо, Алтын Казык деген Бишкектин аркы четинен берки баягы жаңы конуштардын документтерин кыймылдаткан. Анан ошо Бакыт ажы ошол гектарчиктер ортодон чогулуп, мындай машвара кылып да, өздөрүнчө айтканда, олордун тили бар да, машвара деген. Бир чайханага отуруп алышып, машвара кылышкан да. Ушул ташты эч ким алып кире албай атканда, мисалы да, ошо Бакыт алып кирип, жерге төгүп кирген. Элдер талага бир чыбык сая албай атканда, столбаларды ошол анан баягы гектарчиктердин акчасына тургузду, ошолордун акчаны беребиз дегенби, иши кылып ошо Бакыт ажы ушул жерге чейин келген да. Мен түнкү саат 4-те да көргөм. Ошо шоферди да таап келем, ишенбесеңер. Бакыт экөө түнкү саат 4-те мына жолдорго хобалар менен таш төктүргөн. Эми ал кишинин мындай айтканда бир табактан аш жеп отуруп, иши бүткөндөн кийин баягы сенин керегиң жок болду деп туруп, өздөрү чыгып алды да буякачы. Ким ошо мамлекеттик органдардагы, көмүскөдө жүргөндөр дагы, жер саткандар дагы бар да бу жердечи. Алар жаман дебейм. Булар кандай бир өзүнүн секреттери бар да. Аларга биз түшүнбөйбүз. Бирок бу жерде ушунча эл жашап аткандар. Майли биз кыйналып жүрө беребиз. Болгону бизден мына кыз тарткын, мына кызды. Ушул кызга окшогондор, мына кыздарга окшогондор мектепке кире албай атыры, садикке кире албай атыры. Не десе түндүктөн документ алып кетет. А бизде документ жок да, биз айыл сатып ала элекпиз. Ошону мындай акимчилик, мисалы аким, губернатор көңүл буруп, келип туруп, керек болсо мына жерге бир адам сайып коюш керек. Мына кел десе мен бир комнатаны берем бошот, контора кылып. Ошол жерге келип, элдин проблемасын бир неме кылыш керек да, өзү башында жакшы эле кетип аткан, мындай эле тегиз. Мисалы, мына госрегистрдин начальниги бир аял эле, Жамиля деген эже. Ошол келип айткан, Үмөтов Нурбек кайерге айтса, ушул жерди көрсөтүп, мен ушул жерге документ чыгарып берем деген. А бүгүн ошол сөзүнө жооп бере албай атат да. Канча адам кыйналып атат мына жерде. Анан шахмат кандай жүрсө, ошондой кылып бүгүн госрегистрдин балдары келет дагы сеники жериң бу жер деп көрсөтүп кетип калат. А эки адам бу жерде коңшулар бири баягы иттерди бири-бирине салып берет го деп. Эми ошентип айтышка туура келди да. Иттерди бири-бирине мындай мушташтырып берет го. Ошондой деңгээлге жетип калды да. Оказывается, ошолор эртең жооп бериш керек да. Ошол балдар эртең камалып кетеби деп коркам мен. Керек болсо депутаттар камалып атканда балдар эмне болуп калыптыр? Ана жөн Үмөтов Нурбек камалдыбы? Кирип кеттиби тияка? Сразу бу жер тоңдуруш керек эле да. Тоңдуруп туруп, буяка госрегистр дагы, адам дагы эч нерсе кирбеш керек эле. Туруш керек эле да ордунда. Ал качан чечилип туруп, аны же чыгарыш керек дагы. Ошол чыгарса, анан чечилиш керек эле. Бир эле Үмөтов Нурбектин жери эмес. Көп жерлерде бар ошондой ызчуучу.
Ama misалы kızıksızlığı yok. Bayağı tetigi adam menen, bu adam menen men hiç kızıksızlığım yok. Ben dokumentni alıp algam. Болгону айыл статусу керек да бизге. Эртең эмес бүгүн эле биз айыл болушубуз керек эле. Уже айыл болуп жатып калышыбыз керек эле. Трансформация деген биринчи ушу нөлдөн башталган ушул жерденчи. Бизден кийинки айылдар бу те Ак Ордо, бүт тетеги Көкчар, Пөкчар бүт бар бир-эки жери гана талкаланбаса, калганы бардыгы ошол биз киргизген мыйзам менен уже документтерин алып койду. Туура гүзат. Анан мына ушунча элди кыйнап бериштин кереги жок да. Анан сотко эми сотторго деле азыр реальный неме болуп калды. Кече мен сотуна барып катышып келдим. Же дей албайт. Же жок дей албай. Ошондой деңгээлге жетип калыптыр да. Бактажыны же нары до конца камаш керек, же чыгарыш керек да. О кишинин жерде кылган мээнетин биз көргөнбүз. Анан мыйзам чегинде кандай жооп берет, ал өзүнүн иши. Бирок элди бир эле бактаж эмес, күнөөлүү. Ошо мамлекеттик каттоо жана госрегистр. Акимчилик келсин. Айыл өкмөттүн эле колунан эч нерсе келбейт эч эми. Бул жердечи бул карта боюнча, карта маселеси боюнча мындай болуп атат да, бул жер башында пустой турган кездерде, мыйзамдуу болбой турган кездердечи гектарчиктердин баары ээлеп турушуп, өздөрүнүн чектерин деген мыйзамсыз чип, мыйзамсыз элдерге көрсөтүп берип турушканда, мыйзамсыз да сатышкан болчу. Анан бул жерлер деген кийин мыйзамдашкандан кийин бул жерлерде деген гектарчиктер өзлөрүнүн чектери менен, мисалы үчүн өзлөрүнүн жашыл китебинин коду менен өздөрүнүн чегине отурушкан эмес. Мисалы үчүн бир гектарчик бул жерде отурса, ошол жер боюнча клиенттерине саткан. Бул жерде башка гектарчик болсо, ошол боюнча клиенттерине саткан. Анан эле 25-жылы код менен деп кодго алып келип неме кылып атышат да. Башында биз деген мамлекеттик кызматтагы иштеген жер адиси болуп жүргөн Расул ким эле фамилиясы Сыдыковга башынан баштап эле көйгөйдү түшүнүп көрүп эл менен аралашып жүргөн болчу. Ошол кезде андан кийин айыл өкмөт болду, андан кийин зам аким болду, жер адиси болуп. Гектарчиктерге чакырып бир мындай туура маалымат берип, туура неме жүргөн эмес. Гектарчиктерди өзүнүн коду менен көрсөтүп, пустой турган кезде өзүнүн коду менен көрсөтүп, ушул жолдорду чыгарып, мынакей бул жерлерге элдериңерди отургузасыңар, эртеңки күнү жагдай көйгөй жаралса, ошого силер жооп бересиңер деп милдеттендирген эмес. Ошонун негизинде элдер отурукташып калып, азыр 2 жаат көйгөй болуп атат да, 2 жаат эмес, даже 3-4 жаат болуп кетти. Анан бул жерде менин айтайын дегеним 25-жылы картаны эмненин негизинде кайра-кайра өзгөртүп, кайра-кайра коррекция кылып атышат да белгисиз. Именно эле ушу Үмөтовдун эле жерин эле коррекция кылып атышат. 24-жылы коррекция кылды, 25-жылы июльдарда код менен отурат элдер, бо жер алган элдер деп чыгып атышат да. Мисалы үчүн гектарчиктер, мына сен жериң бул жер, сен жериң бул жерде эле көрсөтүп берген боюнча элдер салып отурукташып калган. Анан ошодек эле госакты менен жүргөн элдер, китеби бар госакты менен жүргөн элдер деле гектарчиктердин көрсөтүп берген жеринен алышкан да. Анан эле 25-жылы үйлөр салынып кеткенден 25-жылы июльдан баштап келип, анан код менен отурабыз болуп эле, мисалы үчүн мурунку сатылып кеткен үй салынып калган жерди талашып атышат. Анан эми азыр ошорек эле немени баягы ошондой иштерди эми мындай бу элдин атынан чыккан жанагы активисттер деген адамдар бир 10 чакты адамды жалдап алып эле, 10 чакты адамды ээрчитип алып эле губернаторго, айыл өкмөткө, башка жактарга чейин барып, булар деген баскынчылар басып алышкан, булар деген басып алып эле салып алган дешип эле маалыматты берип келип атышат да. Анан сиз кайсы жылы сатып алгансыз өзүңүз боюнча? Мен өзүм 2012-жылы сатып алгам, госакты менен сатып алгам. Канчага? Ал кезде $4100 сатып алгам 2012-жылы. Анан үй Госакты китеп менен. Ошо сала албай жүргөн болчумун да.
Азыр эми мен өзүмдүкү ордумда эле отурам, талаш жок. Просто күйгөнүм эле бу элди 2 жаат, 3 жаат кылып эле соттоштуруп эле кырылыштырган немеси болуп атат да. А бул жер ошол экинин негизинде мыйзамдашпай, чечилбей, госактылар чыкпай, башалама болуп келип атат. Азыр сиз эмнени талап кыласыз же? Мен эми бул жерден талап кылганым, бул иштин баары Садыр Жапаровго жетип, Садыр Нуркожоевич президентибизге жетип, элдин карапайым күйүп аткан элдин тагдырын тууралап берсе жакшы болот эле да. Өз көзөмөлүн алуусун каалайсыз. Өз көзөмөлүн алуусун каалайбыз. Бул жерде деген аябай мафиялашып кетти, аябай эле мафиялашып кетти. Даже биз деген азыр сотторго, хакимдерге, айыл өкмөттөргө да ишенбейбиз. Госреестрге да ишенбейбиз. Алар деген мындай элдин көйгөйүн чечкенди, мыйзамдаштырганды карабай эле бир өздөрүнүн эле кызыкчылыгын ойлоп туруп атышат да. Мына мисалы үчүн Садыр Жапаров трансформацияга кол коюп берип, элдин көйгөйүн чечкиле дегенден бери бир аким кетти ушу жерден. Ушунун негизинде. Эми андан бери деле мына 5-6 жыл болуп бартат. Кана чечкен жок жергиликтүү бийлик. Жергиликтүү бийлик чече албайт. Бул жерден ошо мен айтып аткан жана жер адиси болуп жүргөн, андайын айыл өкмөт болгон, андайын зам аким болгон Расул деле мына ушу жердин коррупциясы менен камалып кетти. Бирок эми канчалык ага айып коюлуп, мыйзам чегинде жооп береби белгисиз. Азыр айыпталуучулардын кимисин жактайсыз? Айыпталуучулардын эч кимин деле жактабайм. Мисалы үчүн биздин ошо Төрөкелдиев Калжебек деген гектарчыбыз ушул жерге жолдорду салып, светтерди коюп, баардыгын көйгөйүн чечкен болчу да, элдин көйгөйүн чечти. Ошол коюп берген столбаларда светтер тартылып, жок, светтер тартылып, элдер пайдаланып отурат. Бул свет үй салынып, свет колдонуп аткандарчы. Башында мисалы үчүн ошого макулбуз деп ошол экини иштеткен да. Анан эми ошол экинин көйгөйүн чечип бербей, ошонун аркасы менен да элдер кыйналып, жабыр тартып аткандар элдер болуп атат да. Азыр Төрөкелдиев дегенди айыпталуучунун сиз чыгышын каалайсызбы? Эми күнөөсү жок болуп, мыйзамдуу болсо чыгышын каалайм, биздин жерибизди чечип беришин да каалайм. Саламатсыздар, мен өзүм тааныштыра кетсем, мен Атабек уулу Жолдошбек. 2022-23 жылдары ушул ВОЗ-2 конушунан үлүш жер алып, участок алып, үй салып, азыр ушул тапта жашап жатабыз, ушул айылда. Анан эми биздин көйгөйүбүз ушул, биз жаңы участок алып, үй салып баштаган убактарда бизде эч ким жок болчу, жер таза болчу. Гектарчыгыбыз кызыл китеп чыгат макей деп ишендирип, ошонун негизинде анан ишенип анан алганбыз, тил каттын негизинде. Анан биз үй салып, жашап баштагандан кийин арадан 2-3 жыл өтүп, мына 2025 жыл 26-га жакындап калганда күзгө маал эле башка адамдар пайда боло баштады да, экинчи жүздөр. Биз эме боюнча, жана код боюнча, документ боюнча ушу сенин үйүңө, сен үй салып алган участокко туура келет экен, менин жерим депчи. Бирок ага чейин келишкен эмес да. Биз фундамент куюп атканда келген эмес, үй салып атканда, даже жашап атканда деле келген эмес да. Эми баары бүткөндө ушундай пайда болуп калды да. Анан эми биздин талабыбыз, биздин кайрылуубуз урматтуу ажообузга ушу элдин көйгөйүн чечип берсин. Суранабыз баары ушул жерде деген көп эле түтүнүбүз, канча түтүн барбыз? Биздин эми бул жерде деген көбүнчө эле карапайым адамдарбыз да, биз канчалаган эмгектер менен мигрант болуп жүрдүк, табалап жүрдүк, ар кандай көйгөй менен араң жеткенбиз да бул нерсегечи. Анан эми кыйын болуп атат азырынча, абалыбыз аябай оор болуп атат. Ошо ажообузга кайрылуубуз, ушу көйгөйдү, элдин көйгөйүн карап чечип беришин суранабыз. Биздин кайрылуубуз, ошо жалпы элдин кайрылуусу. Чоң рахмат. Түшүгүз келсин, жакшына кылып чечип берсин. Ошолордун аркасы менен алар ушул жерлерге сатып ээ болушуп атат да. Мен билгеним мен ошол. Болбосо тала болуп эле, арпа болуп эле жатчу ушул жерлер. Мал жайлуу элеби? Көң төгүлүп эле жатчу. Я. Эми ошонун айынан алмашып атат да. Мына мен деле фундамент куюп, кирпич чүрүп алып сала албай отурам. Бирөө келип, меники дейт, аныкы өзү негизи бул жерде экен. Бүт кашасы чыгып атат да кыскасы. Эми мына мен макул эми салып сала элек экен. Менин кошуналарым бар, мына ынтымактуу кошуна боло элек деле ынтымактабыз. Мына келин бар,
Мына келин бар, ыйлактап мына үй салышып алган. Булардын үстүнө да бирөөлөр келип ызылдап атпайбы? Бул жаш баласы менен каяка барат? Атасын карап отурат үйүндө. Мына келин бар, 3 кичинекей кыздары бар. Булар каяка барат? Сиз качан көчүп келгенсиз? Мен квартиралап эле жашап атам, бияка көчө элек, Новоспирде. Бир тала кезинде. Мен жерим могу 22ден жогоруда, Үй жок, э? Үй жок, сал элек. Качан саласыз? Сал десе мен 15 миңге деле тургузуп коем. Негизи гектарчиктер жолго, сетке деп, сос объектилерге деп борекиде распискаларды 2021-жылы 12-декабрда жазып беришип, уш жерге жолдорду, сеттерди салдырышканда, анан энди Төрөкелдиев Калжыгитке макулдуктарын беришип, салдырышып, анан кийин сөздөрүнөн кайтып, ошо Төрөкелдиев Калжыгитти ар бир мындай бир карапайым жарандарга заявление жаздырып каматтырып коюп атышат. Алардын камалып жатканына 3 жылдан ашып баратат. Дагы эле соттун жыйынтыгы чыга элек, чечими чыга элек. Башаламандык болуп атат да бул жерде. Сотторго да ишенбейбиз. Баардык мамлекеттик мыйзамда иштеген адамдардын баарына ишенбейбиз. Эртерээк ошо Төрөкелдиев Калжыгит менен Үмөтов Нурбекти чыгарып берип, уш жерибизди бизге мыйзамдаштырып берсе жакшы болот эле. Боорекинде госакты менен алгандарыбыз да жүрөбүз, жерлерибизге ээ боло албай. Бүгүн биздин кайрылуубуздун себеби биз ушул Востеки жаңы коңушунда 2021ден кийин в основном жаңы участок сатып алган адамдарбыз. Мен өзүмдү айта кетсем, 22-жылы ушул участокты алганмын. 4 сотик. Получается, биз сельхоз 5-4 гектардын копиясы менен алганбыз. ГТН копиясын берген, доверенность жазып берген. Бизге түшүндүрүп кеткенде, бул ушу 22-көчөдө документация жок. 1 айдын ичинде даярдап беребиз деп сөз берип саткан негизи. Биз ошого эле ишенип 22 күттүк, 23, 24 мына азыркы күнү 26-жылы дагы деле документибиз бүтпөй келет. 25-жылы январь айларында тактоо иштери башталып, фактически отургузабыз дегенде фактически болбой калып, юридически тактап келгенде менин участогума ушул Үмөтов Нурбек көргөзгөн. Могул жерде Акматова Динара деген эже госактысы менен отурган фактически. А мен фактически доверенность менен ушул участокто отургам. Участоктун номери 1148. А Динара эже 1147де отурган. Ошентип отуруп келе юридически тактаганда менин участогум жок болуп калып, доверенностьтун негизинде. А Акматова Динара эженин юридический жери менин участогума келатат. Ошентип эле азыр кайсы эшикке барбайлы, кайсы эшикти какпайлы бизге документация чыкпайт деп атат. Эмнеге дегенде бизге алдап сатты деп атат. Эми андай деген менен бизге 22-жылы Үмөтов Нурбек көргөзүп берип сатып атканда берген документтери менен госреестрге барып, биздин жер тилкебизди мыйзамдаштырып бериңиз деп арыз жазганыбызда кабыл алып олтурушат. Если ушул документтер туура эмес болсо, ушул ишенимди бербесе, арызыбызды кабыл албаса, мен ушул 4 сотик участокко үй салмак эмесмин. Там салмак эмесмин. Жер тилкелери кымбаттап баратат күндөн күнгө. Ал сурап аткан акчаны биз таап бере албайбыз. Биз тапкан араң таап ушу үйүбүздү салып атабыз азыркы күнгө чейин. Сиздерден сураныч, ушу жалпы элди сыздатпаңыздар, саясий чечим кылып бериңиздер. Мүмкүн болсо Садыр Нуркожоев сиздерден суранып кетебиз, бизди өз кабылдамаңызда алыңыздар. Бар болгон мына азыркы күндө турган проблемаларыбызды түшүндүрүп берели. Карта боюнча дагы жылыштар болгон. Бизде ушу активисттер бар, карта жөнүндө түшүнгөн. Кабылдамаңызга алсаңыз, кирип, чогуу олтуруп, түшүндүрүп бермекпиз. Биз кайсы жерге кайрылбайлы, биздин кайрылуубузду эч ким албай атат, укпай атат. Ушу үмүтүбүз бир эле сизде. Садыр Нуркожоев биздин көйгөйүбүздү чечип бериңиздер. Суранабыз. Ушул Кожомкул айылына караштуу Востеки жаңы конушунан 4 сотук жер тилкесин сатып алып, 2022-жылдан баштап пайдуу балын куруп, үй куруп, ушинтип азыркы учурда бала чакам менен үй бүлөм менен жашап келем. 2022-жылы июнь айында акимиатка барып,
ушул жеримди трансформация кылып бергиле деп арыз жазып келгенбиз. Азыркы учурда бул убакытка чейин негизи баардык эле гос органдар менен, ошол эле архитектура, айыл өкмөт, акимият баардыгы менен бул жерди келип такташып, номерация берип, мага 1153 деген номерация берилген. Мынакей момундай акт түзүшүп, гектаршигибиз кол коюп, документтерибизди бүтүрүп беребиз дешкен. Бул жакта гектаршигибиздин дагы архитектурадан, госрегистрдан келип такташып 1153 деп кол коюп берген. 2023 жылкы токтомдору дагы бар. Азыркы учурда жерлерибиздин баардыгы талаш болуп, анткени деген бир участок 2 адамга сатылып кетти деген негизинде талаш болуп калып атат. Бирок бул талаш 2025 жылдын май айларынан баштап чыкты. 2025 жылдын январь айында дагы акыркы тактоо болуп, анда дагы гектаршигибиз менен биргеликте баардык гос органдар келип тактап берип кетишкен да. Ошол убакта азыркы айыл чарба багытындагы китептер 2012 жылы чыгып, бул жактын баардыгы 271 контурда Үмөтовдун жерлери 327 китепке бөлүнүп, госакт чыгып кеткен делип атат. Ал бизге саткан учурда бул жерде госактылары бар деп саткан эмес. Биз билген эмеспиз, бизге доверенность тилгат негизинде саткан. Ошол эле сатып алган адамдардын баардыгы по факту кайсы жерде көргөзүп берсе, ошол жерге отуруп келгенбиз, эч кандай талаш болгон эмес. Азыркы убакта юридически дегени негизинде менин үстүмөн талашып келип аткан адам бул 22-көчө, 23-көчөнүн эле менин артымдагы көчөдө отуруп келген. Азыркы учурда госрегистрдан, акимиаттан кимиңер кайсы жерде китебиңерде кандай код болсо код менен отурасыңар дегендин негизинде ашыкча болуп калып атабыз. Ошол себептен бул жерде элдер эки жаатка бөлүнүп, эки-экиден болуп жер талашып калып аткан маселеси чыгып жатат. Ошондуктан биз сизге кайрылып кетүүбүздүн себеби бул жерде өз эмгегибиз менен сатып алган жерлерибизге кандай болсо да үй туруп, баш калкалоо негизинде үй куруп жашап аткан үйүбүздөн көчөдө чыгып калбашыбыз үчүн сизден Садыр Нуркожоевич суранып кетет элек. Бул жерде соттун чечими дагы азыркы учурда көрүп атабыз. Китепке чечилип, үйлөр сүздүрүлсүн деген чечим чыгарып берип коюп атышат. Ошол чечимди уккандан бери азыр баардык элдер дүрбөлөңгө түшүп, түн уйкубуздан калып атабыз. Ошондуктан сизден суранарыбыз үйлөр сүзүлбөй тургандай болуп, ал китептин ээси дагы көчөдө калбай тургандай болуп, элге туура чечим кабыл алып берүүңүздү көптөн көп суранабыз. Дагы бир белгилей кетчү нерсе, биз 2022 жылы участок алып атканда ошол участогумду трансформация кылып бер деп биз тилгат доверенность негизинде жазды элек. Арыз акимиятка барып. Эми ошондон бери бизге эч кандай китебиңер бүтөт деп келген. Ошондон бери бизге отказной жазып бербей, азыркы учурда 154 деди ошондой арызды кайра отказной берип өзүңөргө колуңарга карматабыз деп жатышат. Бул убакыттан бери 22 жылдан бери 4 жылдын жүзү өттү. 4 жылдан бери отказной жазып колубузга карматпаган, азыр эми калктуу конуш болуп үй салып жашап жаткан мезгилде отказной берип ал деген мурда 2012 жылы жок болуп кеттир деген китептин коду менен, аннулированный код менен жазыптырсыңар деп туруп, ал отказной кагазды колубузга карматабыз деп жатышат. Ал нерсе мындай акылга сыйбай турган нерсе болуп атат. Ошол убакта эле бизде арызыбызды кабыл албай отказной берип колубузга кармап койсо, ушунчалык эл күйбөй, бири-бирибиз менен мушташпай бул жерде деген кийинки учур дальнейшем бул жерде эки жаат болуп, эки эл аябай кагылышуу, чоң коркунучта турабыз да. Ошондуктан сиздерден көп суранып кетерибиз. Саясий чечим кабыл алып бериңиздерди өтүнөбүз. Кыска суроо берели, баягы мурдагы картинаны, мурдагы пластинканы тегеретип, кайта баштап, нөлдөн баштап келбей, конкреттүү суроону коелу, чечүү жолун сүйлөшөлү.
Тура эле көрөсүздарбы? Тура болсо бирден чыгып айтыңыздар. Айтпайм, бул жерде илгери немис менен согушканда деле мынчалык болгон эмес болсо керек эле. Азыр өтө эле колубуздан кетип бирин чыга чабып эле бир нерсе кылыбыз келип калдык да. Туура кабыл, туура чечим кабылганга аракет кылалы. Ушунча ызылдаган жерде, ушунча талаада калып, документи жок эч нерсе болгон жер турган жерде эми ушу эли ушунча ыйлабасын, ушунча талаада калбасын макул деп президент ушу айкөлдүк кылып чечимин кабыл алып берип макул эми алгыла десе дагы ошону документтештирип алганда өзүбүз келише албай атабыз да. Мен ошол жерде президент кирип чыкканда ошол жерде айттым эле. Мына ким шайреже барса, мен чыкканда айттым эле. Ушу мен өзүмөн жогору турган органдардын баардыгы менен сүйлөшүп, акыркы президентке чейин, чекке чейин жетип, ушу жериңер маселе чечилди дегилек. Эми мында мылжактагы ошо полияга чейинки арасындагы ички талаш, ички маселеңерди өзүңөр чечкилечи көтөрбөй дедигилек да. Силер ошол жер участокко 4060 участокко 4061ге болду ушул жарана жайгаштап келгенде биз ошол мезгилде кагазыңарды бирден жазып берип кетирип биз да кутулат элек жеңил болот. Анан эки киши мында элементарный эки киши талашып келише албай, өзүңөр келише албайсыңар да анан целый райондун жетекчисин жаманаттап отурсуңар да. Экөөң келишип койсоң бүт биз эч нерсе демейт деп атабыз. Азыр ушул жерде азыр бирден сүйлөйлү, талашпайлы, урушпайлы, оюңуздарды ачык айтыңыздар, сүйлөшүп ушу чечкен жолун издейли туугандар. Мына кече облуска бардык, кыйкырыштык, бакырыштык, баардык милдет тап келип туруп, кайтып эле биздин районго жүктөп атат. Туурабы? Мына районный комиссия чечсин деп койду. Азыр ак үйгө баралы, көк үйгө баралы, келди районный комиссия чечкиле дейт. Ошондуктан ушул жерде туура сүйлөшүп чечели. Суроо болсо бирден чыгып суроо берели, анан кийин ошого жооп берели. Анан убакытты бир максимум 2 минутка чейин айталы. Себеп дегенде Кыргызстандын тарыхын, Кыргызстандын тагдырын чечип аткан депутаттар дагы 2 минутта оюн жеткизип атат. Ошол сыяктуу биз дагы сүйлөп ушунча элди сыйлап туруп 2 минуттан сүйлөйлү, кийинки мүмкүнчүлүк берели туугандар. Туура эле көрөсүздарбы? Баягы спортчун айтат экенде, биринчи уткандан мурда утулганды үйрөнүш керек деп. Себеп тайм утуп жиберсе кийин бир утулса спорттон кетип калат экен. Ошол сыяктуу жеңилгенди моюнга алганда чоң айтып туугандар. Анан туура эмес, мен айткандай эле болсун деген орду кайталыч. Суроо болсо бериңиздер анда. Анан мына могул жерде кечип коесуздар, мына комиссиянын төрагасы бар, архитектуранын башчысы, госрегистрдин башчысы бар, прокуратуранын өкүлү бар. Az bularga söz vermeyli, suroo berse surooga yarasha жооп алып кетер эле, убакыт кетирбей. Суроо болсо келип бери сүйлөй бериңиздер. 2 минуттан сүйлөңүздөр туугандар. Ошо ойдун баарын жеткизе турабыз. Анан бир айтма сөздү кайталай бербейли. Кийинки 24-жылы чийилди деген карта могу үлүшчүлөрдүн соглашение чийилди деген картанын максаты эмне болгон? Ошо жөнүндө бир общий маалымат берип коюңуздарчы. Ne üçün bunların konfigurasyyaları özgörüp ketти, жерлер өзгөрүп, birinin üstüne biri nakladka bolup kaldı. Oşo жөнүндө общий маалымат бериңиздерчи, анан баштайлы суроолорду. Ошону бир баарыңыздар өкүлдөр түшүндүрүп койсоңуздар, эмне максатта кол коюлуп, эмне максатта бул карта чийилип жасалды. Protokoldun же bir токтомдун негизинде кабыл алынган же анда эчтекеси жок, ошону айтып койдуктарчы, бизге. Баарыңыздар да билесиздер, мына жүрүшчүлөрдүн колу деген боковойдо турат, мондай болуп, накладка болгондо бул картадачы биринин үстүнө бири. Анан ошону эмне максатта жасалды, ошону бир айтып бериңиздерчи. Ушу биз этегине жетпей атат. Ар ким ар нерсени айтып атат бул карта жөнүндө. Бирок итогу эмнеге жасалгандыгы бул белгисиз болуп атат да. 2024 мындай да. Анан мындай биздин мындай сиздердин жана мыйзамдуу картаңыздарга жана геймплан, мыйзам жана мунапыстын негизинде карта жөнүндө биздин эч кандай талашыбыз жок. Ушул жөнүндө бир маалымат берип коюңуздарчы. Жок, азыр мунапыс боюнча кетип атат. Кайсы картаны айтасың? Мына могу 24-жылда монтип бүлүшчүлөрдүн чегин аныктайбыз деп, мондай четине мондай кол койдургансыздар. Кайсы карта жанагы? Кайсы карта? Ошонун жөнүндө бир маалымат бергилечи. Азыр берет, архитектор карта жасап атканда
Selkoz элеби? Юридический күчү барбы жокпу? Мынандайда угуп туруңуз эми туруңуз байке мына. Азыр эгерде муну өзгөрткөн боюнча гектарщиктин арасында маселе барбы гектарщиктер? Ким бар? Жок, ана мындайда гектарщиктер өздөрү эгерде сиздин участкаңыз боюнча маселе болуп жатса чечип берет. Ал бул боюнча угуп туруңуз. Жок, мен макул. Бул карта жасалбай эле нетпей туруп, ошол жердеги селхоз картаны, карта эч нерсеси жок эле. Ал жерде өздөрү каалагандай жолду салып, жолду куруп, светти тартып, үйдү куруп алышкан. Туруңуз, картасы жок эле. Карта марда жок, эч нерсе жок эле. Ошол турган турпатына фактически ушу пайдаланып аткан боюнча бересиңер деп талабын өздөрү ушуна макул деп ошол негизинде ойлоп схемасын жасап алып кетип атат. Анан кийин мен сизге кече да кайтадым, да кайталап коеюн. Азыркы 2 мүнөттө айтып элек, мындан башка кайта мен сизге жооп бербейм карта боюнча, да айтып коеюн. Себеп ал жердеги кимин канча жери болсо, ошол аянты жери гектарщиктердин жерин канча болсо, ар бир ошончо участка жерин алган. Эгерде менин жерим азайып кетти деп келген болсоң да баардыгы жооп берет органдар. Болду, башка жооп жок аныңызга. Гектарщиктер келсин, гектарщиктер арыздансын, кол койгон, мен туура эмес, коюп бер деген болсо, кийин болсо жооп берет аксакал. Болду, кийинкисин сүйлөп өтө бересиз. Сиз мугуп туруңуз, сиз кимден жер алсаңыз, ал жерди тапып ошонун милдети болуш керек. Эгерде селхоз карта боюнча жерин жоготуп мен таппай атам, мынаны которуп кой туруп, гектарщик нээси келип талап кылса, анда картаны түзгөндөр жооп берет ошо. Бул сизге ким жер саткан болсо ошол жооп берет. А беркини мамлекет жерин берди, картаны жаткан болсо, алар ошого жооп берет өздөрү. Жок, эми угуп туруңуздар. Ушул жөнүндө биз Бектур, Госрегистрдан Жаннат, дагы ким бар? Зарлык айыл өкмөттөн. Ушулар мындай болуп атат да. Үрүмкандын жеринин узундугу 568. Туурасы 66. Узатасынан түшөт да. Буну деген 66-ны участкага бөлгөндө, ар бир участканын туурасы 25тен болгондо 50, ортосунда канча болот? Дагы жол кетет 6 метр. 56, нар жак 10 метр, дагы 2,5 метр полоса болот. Эми могу түзүлгөн картада 356 кылып туруп, узунун турасын 106 кылып атат. 106 деген сөз 25тен токтоп. 4 полоса, 5-25тен 4 полоса болуп туруп, ортосунда жол бар, 6 метр жол. Ошо менен бул 4 полоса болуп атат. Сиздер ушундай конфигурацияны өзгөрткөнгө закон жол береби ушуга? Мени караңыз. Ошону мен сизге дагы айтарам. Мен сизге муну мен бүгүн кечеден бери 5-чи жолу жооп берип атам. Карта боюнча жер ээлери келип туруп, менин жерим жоголуп кетип туура эмес деп келсе, мыйзам чегинде жооп берет. Мен мыйзам боюнча аны жооп кататкан, менин да укугум жок, сиздин да укугуңуз жок. Ошол картаны менин жерим жоголуп келсин. Ал эми сиздин жеке жер алып алып туруп талашканыңызды кимден жер алсаңыз ошо менен соттошуп талаша бериңиз. Жок, Болду, мына сизден башка сүйлөсүн, болду. Эгерде карта Демекчи, Рамис байке коюп турсаңыз, спорт өтө бербей. Сизди мына могу 5-каттарда отурган 6 кишинин кызыл китеби бар. Булар чечиле турган нерсе, просто бул апунт менен иштеп атабыз, кириш элекпиз да. Булардыкы баары чечилет. Сиздики да чечилет. Сиздерди архитектураны чыгарып, госрегистрди чыгарып сиздерге жооп берген, тигилердин сөзүн алып, просто эле териштирип тактап коюш керек. Болду, жетөөңүздөрдүкү чечилет сиздердики. Сизги сот жокко чыгарса дагы мен кече дагы айттым. Комиссияда биз чечип беребиз. Бул деген юридикалык күчкө ээ картабы же ээ эмес картабы деп атат да. Соттун сөзү да, менин сөзүм эмес. Мисалы үчүнчү. Анан муну Кайчыбекованын
адвокат айтып атат, ооба бул сот юридикалык күчкө ээ деп атат. Анда айтып атат, протоколун алып кел, чечимин алып кел, печатын алып кел деп атат. Анан ошону алып бара албагандыгына байланыштуу биздин сот 1 жылдан 2 жылга чейин узарып кетти да, 2 жылдан бери сотто жүрөбүз да, мында кыйналып, чыкысталып. А бирок ошол эле документтерди Ташкулов агай сиз өзүңүз протокол жазып, протоколго киргизип, баарын чечим чыгарып, ана госактты бизге бердиңиздер да. Биз аны базардан сатып албайбыз. Эжеке, мындай да, эми тура түшүнүү угуп туруңуз эжеке. Сиздерди уктук, азыр кайталап атасыз. Жана башында ушул себептен айттым. Башында келгенде фактически биз олтурган боюнча алабыз деп туруп башталып кетип, кийин токтоп туруп силердин кызыл китеби барында талада калбайт. Именно 7 кишиники деп кече келгендер комиссиянын төрасында эскерткенмин. 7-өнүкү боюнча кызыл китеби бар адамды жайгаштырып бериш милдеттеди дагы. Эртең силерге мына госрегистр артында өзүнчө отуруп силердин жайгаштырып бериш милдети булардын. Чечиле турган убактын албагалас, башка чечиле. Эгерде Верховный сот жокко чыгарып салса, кызыл китепти сиздерге келсе. Эжеке ошону айтып атам. Жокко чыгарса дагы келесі дагы мурунку анда айыл чарба китебиңерден отургузуп берет анда. Иштейт өздөрү, комиссия өздөрү чыгып. Аяктан Байке, сиздин атыңызды унутуп коюп туруп койсоңуз. аяктан биз отказды Аз кое турсаңыз Айжамал эже. Сүйлөштүк белем, сиз бар болдуңуз да. Туурабы? Ооба. Госрегистрдин да балдарын, ошо жеринде иштеген балдарды да баарын тактап туруп айткам. Сөз бергем силерге, туурабы? Берген мирный соглашение менен аны өзүбүз чечебиз деп. Ага болбой эле тияк сот чакырып бизди баягы четибизден жокко токтоомду чыгарып атат да. Ошол себептен баягы бул эми кечигип атабыз ортодо. Биз күттүк 2 жолу келдик сизге. Факт. Чимен постоянно. Кандай дейсиз? Фактически чыкканбы? Ошо факт, бирок ооба айтылган, ооба туура айтылган. Бирок Албаңыздар, сиздерге 7 кишиники каралат деп атат. Болду, карап берет. Кийинки темага өткүлөчү. Ана бир суроо берип коечу, бир эле мүнөттө сүйлөйүн. Ала биздики чечилгенде жана юристский жерге барганда ал жерде да тамдар салынып калды да. Анан чоң чатак айланат. Мисалы, ошол мындай эле бир прекрасный баары түшүнүп турат ошону. Биз айырга барсак уже анда көрдүк, юристский жерде барып карап көрсөк, уже тамдар салынып калыптыр. Эми ал жерде алышта дагы кайта соттоо болот. Алар соттошот, жүрө беребиз да. Ошон үчүн жана сиз айткандай, эң главный эле жана эмени чакырыш керек. Ким Качыбекованы. Ошо менен жана вопросту бүтүрүш керек. Гектарчтар өздөрү кандай сүйлөштү, ошолор өздөрү бүтүрсүн. Кайчыбековнан уже чакырып канча кишиге жерин сатканын, канча участок экенин баарын тактап койдум уже аны. Аз күндө сиздер чакыра мага. Ана мына юридический жерди атпайсыздар, токточу. Юридический жерди атасың. Мына мен юридический жериме бар. Айжамал эже отурат. Урушуп кеттик. Токтоп туруңузчу. Урушуп кеттик. Токтоп туруңузчу. Мен сүйлөп алам. Анан адам өткөргөн оңой эле сизге эмне? Анан Рамис байке, Айжамал эже отуруңуздар, жордуңуздарга. Рамис байке, отуруңузчу бол, отуруңуз анан жооп берем. Отуруңуз ордуңузда. Алыстар, мына көрүп атасыздар өзүңүздөр деле. Фактически юридический секретар турган болсоңуз, мондо чатактар келет. Жок, булардын баарын бири-бири менен келиштирип отургузабыз бар. Сиздер сурап берип алайын, анан жооп бере бериңиздер. Мондо болуп атат да, юридический фактически секип аткан тестте мондо чатак болуп атат, чатактарга силер жооп бересиңерби ошону болду. Чечип бересиңерби ошону? Чечип беребиз, кандай чечип аткан? Чатак эмес угуптурлар. Каалайсыңар, каалабайсыңар юристке алып барабыз. Потому что угуп туруңуз. Эртең сотко барганда, мынакей азыр утулгандар поэтому фактически отурабыз деп ошону тополоң кылып, биз эртең бул урушуп талашабыз, мени юристкерим бирөө тамсалып алыптыр деп кызылдаганан анда макул болушу фактически коюп берели деп талаш чыкканда, эртең юристский сот, юристский жериң сеники могу жериңе апарып коюп атат. Эртең чечим чыгарып берсе, чечим жокко чыгарат. А сенин каалайсың силер жериңер юрист ошол жерде турса ошол жерге барасыңар да. Ким тамсалып, ким кылганданы өзүңөр жооп бересиңер, өзүңөр чечесиңер ал нерсени. Эч ким жооп бере албайт. Бизге ошондой болот. Документтерди баары берген силер өзүңөрсүз. Силерден колунузда жок. Эжеке кое туруңуз. Мен сиз менен эч кандай суроом жок. Эч кандай претензиям жок мен сиз менен эжеке. Эч кандай суроом жок мен сизге. Кое туруңуз. Кое туруңуз деп атам мен. Мен сизге келген жокмун үйүңүзгө. Кое туруңуз деп атпайм эжеке, кое турсам. Суроо бүтүп алсын да. Берден деген мына арканда талаштар болуп атпайбы? Анан берден деген жактан бияка секретар юристке барасыңар деп атат. Барганда деген эмне? Жакта отурганда эмне? Мисалы эжеке оңойнун берет деп атасыңарбы?
бериш керек комиссия. Юридический жер, тоқтаңдаршы. Юридический жериңерге аласыңарбы? Сіз сатып алған жериңерді бериш керек пе? Анан кишиге кантип жер таап бериш керек? Юридическийлер мына сатып алдыңар. Болду, ошол жерге бересиңер анан. Не кылыш керек? Айтсаңар, оюңарды айтып көрбөчү. Оюбуз мындай. Фактически азыр бизге кайсы документ фактически азыр кайсы жерде турган болсо, ошол жерде бериши керек. Анда енді қымды факсит елі алынды алып өріз. Ежекелер, сіздердің өзінше мәселе, біздің өзінше мәселе. Сіздер артта қалыпсыздар, бізге Сіздердікі өзінде іштейді дедік қой, 7 кишини болды, башқан іштейді, 7 кишиники болды. Тополан қылды қала, комиссия іштейді, қыздық сеңе жағаштырамыз орда. 3-4 kişi anlaştı bunlara da olsun. Mayla. Мақұл енді сіздер сөйлейік. Байке. Урматты Аким мырза, сіз өзіңіз айтып отырсыз, азыркча. Утқанды білген, утылғанды білгіле депчі. Біз бұл жерден онша ел футбол ойнаған жоқ та бұл. Бұл өзіңер бердіңер, номерация бердіңер, шытыратып қызыл китеп шығарып береміз деп, арызды алдыңар. Номерацияны береміз, 3-4 жол алып барып бердіңер, фактически салып алған үйлер не болады ошоны түртілеу. Ошоны сіздер кішіне саяси. Жоқ, еже сұроны ұғалай. Жоқ, мали сіз. Мен просто вопрос. Ушунча ел, үй салып алған елдер бұл жерде қандай болып шешіледі ошоны. Бұларды эле, конечно, сіздерге барғанда, госрегистрге барғанда өзіңіздер қызыл китеп шығады, 1 ай, 2 ай деп әпшеткеннен кейін үй салып алған бұл жерде 25 адам бар ошол жерде, үй салып алғандар. Бұл қандай болып шешіледі, ошоны бір жооп берип коюңуздарчы. Эже бизге гектар госрегистр көрсөткөн жерге үй салганбыз. Жок, эже 2021-ден бери талашып келбеген адам, эми мына 2025 талашып келип атат. Жок, ошого чейин сиздер деле бир жерге фундамент куюп, жакылыкайлы. Жок. Жок. Уксаңыздар эжем, бул жерде үй салып алгандардын эле маселеси эмне болуп чечилет, ошону эле сурап атам бул жерде эже. 25 адам үй салып алган бул жерде. Эже мен суроо мугул айтчы эже. Анан кетейин эже. 5 күн эже. Эже уксаңыз эже, жооп тугайык. Бұл жерде деле ушу 25 адам ушу үй салып алган, сизге окшогон, бизге окшогон адам бардыгы эле. Анан бул жерде сиздер айтып атасыздар, бардыгы кандай мошенник? 25 адам сиздерге мошенникпи? 25 адам бул жерде мошенник эмес. 25 адам ошо госрегистрге ишенип, ошол жерде госрегистр айткан, гектар ишиңер кайсыл жерди көрсөтсө ошол жерге отурасыңар деп. Мисалы мен $27,000 акчам кеткен ошол жерге. Башкалардыкы бир 30-35-40 миң доллар акча кеткен. Ошо кандай болуп чечилет? Бул футбольный стадион эмес да, жеңилип калган, учпай кетип кала тургандай. Анда мынандай, кыскасы, документ ушунча баарыбыз акылдуу экенбиз, жерди алып атканда конкрет оформить биз эмне албайсыңар? Байке, угасаңыз, биз каяктан эгер госрегистрге барсак, гектар шин кайсы жерде көрсөтсө ошол жерге отурасыз. Ал жерде ким кантип сатып алса, госрегистр колунда документ жок, комиссия иштеп атат. Гектаршык барып туруп эле, гектаршык ал жерде ал мезгилде гектаршык эмес болгон. Бирөөнүн жерин барып көрсөтүп берип коюп. Макул, онда 2021 алынган болсо 2025-ке чейин келип, үй салбагыла. Силерди гектаршыңар алдап коюптур. Мошенник экен деп айтып койсо. 4000 кишини 5 жылдан бери 4000 кишини ким колап жүрөт? Баарын эле кыйкырып атат. Органдар колап жүрөт бардыгын. Ильяс мырза, саламатсызбы? Мен кече губернаторда суроо берген болсом, суроомо жооп ала албадым. Ошол эле вопрос. Биз жана болгон документибиз менен келип, арыз жазып, жер тилкебизди мыйзамдаштырып бериңиздер дегенде, арызыбызды кабыл алдыңыздар турабы? Госрегистр. Мен до конца берип алайын.
ошол ответти 1 айдын ичинде жок дегенде бербесем, мына 6 мен алганыма 6 жыл болуп атат, 6 жылда алып атам да азыр үй салып жашоо. 1 айда убакыт жооп бергениңиздерде сеники мыйзамдуу эмес деп. Мен ошол жерге 60 Кем кеч айтып бүттүм, жооп берейин да ошон, кеч айтып бүттүм. Мынандай. Азыр мисалы үчүн сот объектиге бере элек жарандар бар, гектарщиктер. Аларга да арызын таштап койду. Арызды алып атканда мына жерде кимиңер барыңыз, мен келе электен арыз тапшырып башталган 27 000 киши арыз таштады. Анын бардыгын барып аныктаган жок. Мына азыр аныктап иштеп кимдики мыйзамдуу аныктап берип атат. Азыр сот объектиге бере элек жарандардыкына мисалы үчүн 40 участок болсо, аныкында 100 арыз турат. Эртең комиссия иштеп баштап кимдики мыйзамдуу ким эми берет. Силер алып атканда бир адамдын арызын кайтарып акысы жоголган. Мына жерде 10 бала катар отуруп алып, болгон арызды мына азыр чекеден жерин документ иштеп кетип атат. Кимдики мыйзамдуу, эми аныктап берип атат бардыгын. Ошондо арызды кабыл алып атканда бизге эскертсе болбойт беле? Кантип эскертет? Сиз туура эмес айтып атасыз.